Канчалаган, жүздөгөн, миңдеген адамдардын арасынан сурулуп чыгып, ушул күнгө, ушул жанында туруп, бүгүнкү сүйүнүчтүү кабардын ээси болууга насип кылган. Дагы бир жолу кош келиптирсиз биздин компанияга. Алган үйүңүз, ак өргөңүз кут болсун. Деги эле сиз тууралуу, өзүңүз тууралуу сүйлөшөлүк. Өзүңүз кайсыл жактан болосуз, ушул келечекке кандай жолдор менен келип калдыңыз, ким аркылуу келдиңиз деген сыяктуу. Өзүм Абакеева Гүлсайра, Балыкчы шаарында болгом, ошол жакта турабыз, жашайбыз. Ушу келечекке ушул балам тууралуу айтылып, ошонун себеби менен келип калдым, балам айтып. Анан ушу башында 500 000 берип, ошо үйгө ээ болуп отурабыз. Сиздерге да чоң рахмат. Үйдү кайсыл жактан алдыңыз, кайсы райондон, мындай? Учкундан. Сиз келечекке канча суммага тургансыз? 2 миллион. 2 миллионго турдуңуз. 2 миллион болгондо ай сайын канча сомдон берип каласыз компанияга? Ай сайын 14 000ден. 14 000ден. Сиз ушу келечек компанияда эмнелер сизге тоскоолдуктар болду, кандай кыйынчылыктар болду? Эми себеп дегенде, сизден кийинки ошо алабыз деген адамдар бар да, бизди күтүп аткан кезекте кардарлар, ошол адамдарга кичине бир кеңеш катары болуп кетсин да. Мындай кыйынчылык деле болгон жок. Убагы менен эле төлөп, эме кылып аттык. Буюрса, билинбей эле үй болуп калат экен, ошого ыраазымын дейм. Сатуучулар тараптан бир аз кыйынчылыктар болгон жокпу? Эми бул компания ишенбейбиз, кантип эле деген сыяктуу баягы. Бирок алып баштаганда ошондо эле ишенип баштагам. Башында алып атканда, ошо алып баштаганда эле көрүп алып эле, ушундай жакшы экен деп эметип калгам. Үйдү сизге сатып аткан сатуучулар мындай ишенип эле беришти үйдү? Чоң рахмат, эжеке. Алган үйүңүздө жакшылыктар болсун. Ошо балама арнап алдым деп атасыз, ошол буюрса, келечекте ошо балаңыздын жакшылыктарына күбө болуп, ошол үйдө очор бачар болуп, бир сонун күндөрдү, эсте калчу күндөрдү өткөрүңүз. Албетте, ушул сиз келечек турак жай кооперативи сиздин ушундай кыялыңызга, сиздин ушундай ушул күнгө жетип отурганыңыздарга кандайдыр бир деңгээлде чоң салымын кошту. Сиз дагы салымыңыз бул жака келип, ишенип, биздин компанияга ишеним көргөзгөнүңүздү болуп эсептелинет. Кудайым буйруса, ушул үйүңүзгө жакшынакай той кылып, келген коноктордун баардыгына ушул келечек жөнүндө маалымат берип койсоңуз, бизге чоң жардам берген болосуз. Дагы бир жолу рахмат сизге. Сиздерге да чоң рахмат.